Ассалому алейкум, урматтуу достор! Бүгүн силер менен буклет тууралуу сүйлөшөбүз. Буклетти тааныганга аракет кылабыз. Андан кийин буклеттин макетин, шаблонун жасайбыз. Андан кийин болсо, может, кийинки сабагыбызда, эртеңки сабагыбызда, буюрса, буклеттин өзүн ичин толтуруп баштайбыз. Анткени бул сабагыбыз силер үчүн кириш сабагы болот жана өтө маанилүү. Биринчи болуп буклеттин эмне экендиги тууралуу сүйлөшөйлүк. Анткени силер эми уже дизайнер болгондон кийин, ушул сферада иштегенден кийин уже бул терминдерди билишиңиздер керек. Буклет эмне, листовка эмне, визитка эмне, андан кийин брошюра эмне дегенде, ал кандай болот экен деп сразу Гуглдан издеп калбаш керек. Листовка деген нерсе бар. Листовка бул бир фирманын рекламасы үчүн колдонулган мындай бир листовка, лист, кагаз. Бул листовкалар бир тараптуу болушу мүмкүн, эки тараптуу болушу мүмкүн. Мунун дизайны ушундай эле оңой эле жасалат. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, мына могу жерде дизайн, эллипстер колдонулуптур, текст колдонулуптур, андан кийин болсо башка немелер. Бул жерде эч кандай кыйын нерсе жок. Бир тарабын жазсаңыз, бир тараптуу листовка болуп калат. Эгер эки тарабын жазсаңыз, эки тараптуу листовка болуп калат. Бул эми клиент кандай каалаган болсо, ошондой кылып жасаш керек болот. Ал эми дагы бир листовка мисалы көрө турган болсок, мына могу жерде дагы бир листовка турат. Булар таратылып атканда немеде, мисалы үчүн, айрыкча цирктин рекламаларын көрүп атсаңыздар керек, эгер Бишкекте жашасаңыздар. Моундай кылып туруп аквапарктын рекламасы экен. Бир тарабында «приглашение» деп атат, экинчи тарабында болсо прайс жазыптыр. Аябай сонун неме кылышыптыр дизайн. Дагы мындай жасагандарды биз уже билебиз. Биз өткөндө коронавирус тууралуу бир листовка жасадык, мындайча айтканда, афиша дедик, башка дедик. Булардын баардыгы листовка үчүн да өтөт. Бир аз кичирээктип койсок, листовка болуп калат. Муну дагы бир аз чоңойтуп койсок, афиша болуп калат. Афишанын өзгөчөлүгү бир жерге чапталат экендигинен улам экинчи тарабы болбошу. А листовкада болсо кээде эки тараптуу да болушу мүмкүн, кээде бир тараптуу да болушу мүмкүн. Бизде адатта моундай кылып жасашат: бир тарабына кыргызча, бир тарабына орусча кылуулары мүмкүн. Визиткада деле ошондой, бир тарабына кыргызча, бир тарабына орусча кылып жазгандар бар. Эми ар кимдин өзүнүн немесине жараша, клиенттин каалоосуна жараша. Так, буклет эмне анда? Буклет болсо, мынакей, силер баары бир көргөн болсоңуздар керек, моундай бир нерсе болот. Бул мында сгибтер болот. Андан кийин мынакей моундай болуп турат. Негизинен А4 кагаз болсо, аны ошондой кылып туруп сгибтер менен бүктөп койсо болот. Вот ошол жерден эстеп калсаңыздар болот: буклет, бүкүлөт. Сүйлөштүкпү? Мынакей, мен силерге азыр бир неме даярдадым, буклет боюнча бир шаблон, мындай А4 кагаздан даярдадым, силерге көрүнүп аткан болуш керек. Бул шаблонубуздун мындай ички тарабы, эгерде компьютерден да көрө турган болсок, могул inside 1 деп турат го, ошол жери эч кандай неме болбойт, эч кандай немеси жок, листовкадай эле жасалат, бир А4 форматында листовкадай эле жасалат. А бул тарабы болсо, могул арка тарабы, мен «лицо оборот» деп жазып койдум. Ушул тарабын жасап атканда бир аз биз неме кылабыз, татаалдыктары бар, аны көрсөтүп берем. Өтө негизинен үйрөнүп калгандан кийин простой болуп калат. Менин сунушум силерге: мындай жасап атканда, эгерде жаңы жасап аткан болсоңуздар, бир канча неме жасагыла, моундай кагазга, А4 кагазга эле жасап туруп, андан кийин клиентке көрсөтсөңүздөр болот. Мынакей, могу жерде моундай логотип болот, бул жерде текст болот дегендей нерселерди көрсөтүп алып туруп, андан кийин мындай ачып алып, өзүңүздөр дизайнды ошого карап жазсаңыздар болот. Так, бул сабагыбызда силер менен дизайндын баарын жасап чыкпайбыз. Бул сабакта биз Corel менен жанагы макетин жасап чыгабыз, то есть линияларды кандай коюш керек, кандай неме кылыш керек, каерлерден бөлүш керек деген нерселерди. Ошентип туруп баштайлы. Кириш бөлүгү аябай созулуп кетти, эми сабагыбызды баштайлы. Corel Draw'ду ачтык. Corel Draw программасында жаңы документ ачабыз. Бул жака эч кандай тийген жокмун. Бир гана нерсе: эгерде типография үчүн даярдап аткан болсоңуз, бул жер CMYK экендигине аябай маани беришиңиз керек. Бул CMYK болбосо болбойт. Окей. Так, бир А4 кагаз ачылды. Буклеттин форматы мындай А4 эмес, моундай альбомный А4 болуп калат. Альбомный форматка өткөрдүк. Биринчи болуп буга бир төрт бурчтук чийип алам эң четтеринен баштап. Бул үчүн прямоугольникке, тик төрт бурчтукка эки жолу бассак келет. Андан кийин муну үчкө бөлүп алам, анткени биз үч, эки жолу сгиб болгон буклет жасап аткандыгыбыз үчүн моундай үчкө бөлүнүш керек, тең үчкө бөлүнүш керек. Ал үчүн болсо мынакей могу жерден бөлүнгөн үч дейм дагы, моундай бир тик бурчтук алдым. Андан кийин мунун ичине дагы бир тик бурчтук алып алам, төрт тарабынан 5 миллиметрден, 7 миллиметрден калтырып. Типографиялар негизинен четтерине кесилип кетиш немеси болгондугу үчүн, кесилип кетиш ыктымалы болгондугу үчүн 5 миллиметрге чейин жана тексттерди, логотиптерди, маанилүү информацияларды койбоону суранышат. Кээ бир типографиялар үчтө деши мүмкүн, бирок биз орточо эсеп менен беш деген немени алайлы. Бул үчүн эмне кылабыз? Биз могул дубликатын алабыз, плюс менен, нампэддеги плюс менен. Андан кийин азыр бул жерде экөө бар, туурабы? Андан кийин мунун төрт тарабынан 5 миллиметрден кыскартыш үчүн эки тарабынан тең 10 миллиметрден кыскартышыбыз керек болот. -10, -10 дедим. Мынакей, моундай кылып туруп алдык. Бул макул, могул жерлери кесилиши мүмкүн. А могул жагын эмнеге андай кылдык деп сурай турган болсок, бул жерде могу сгиб болот го, бүктөлөт го. Ошол бүктөлгөн маалда дагы аккуратныйраак көрүнсүн, тексттерибиз моундай бүктөлгөн жерге чыгып кетпесин, андан кийин дагы коозураак көрүнүш үчүн эле ушундай кылып калтырып атабыз. Андан кийин мунун баарын белгилеп, преобразование дегенге келебиз. Мисалы үчүн, сол тарабына дагы бир копиясын алабыз, бир копия, применить дейт. Бул жака да ошондой эле болот. Андан кийин дагы ортодогун белгиледик, оң жакка дагы бир дубликатын алдык. Эгерде могул четте жасаган болгонубузда, ошону эки дубликат кылып бир жолу жасап койсок болот эле, ал проблема эмес. Биз азыр жөнөкөй жол менен кетип атабыз. Так, муну менен бүткөн жок. Эми мен мурунку сабактарыбызда айтпаган бир нерсени дагы айтып кетейин. Типографиялар, эгерде биз бул типография үчүн даярдайбыз десек, моундай кылып А4тү А4түн үстүнө эле баспайт. Алар башка чоң кагаздардын ичине басышат дагы, могу жерге бир аз кошуп коюшат. Мисалы үчүн, 2 миллиметр, 3 миллиметр кошушу мүмкүн. 3 миллиметр кошуп басышат дагы, андан кийин кесишет. Мунун себеби кийинки документ менен мунун арасында, мисалы үчүн, айтайлык, сиздин немеңиз, буклетиңиз могул ак түстө дейлик, фонубуз. А бул жакка коюлган, анткени алар чоң кагазга коюшат да, бул жака коюлган нерсе болсо, мисалы үчүн, айтайлык, кызыл түстө болсо, 1 миллиметр, 2 миллиметр ойноп кетсе, жанагы анын кызылы сиздин буклетиңизге чыгып калбаш үчүн, сиздин листовкаңызга чыгып калбаш үчүн 2 миллиметр могул жерде сизден калтырышат, 2 миллиметр андан калтырышат. Анан ошондо 1-2 миллиметр адашышса дагы проблема болбой тургандай болот. Ошон үчүн биз төрт тарабына 2 миллиметрден же болбосо 3 миллиметрден дагы кошуп коюшубуз керек. Стандартта эки же үч, биз эки кылайлы. Ал үчүн биз барагыбызды чоңойтойлу. Азыр барагыбыз А4 форматында турат го, ошого төрт тарабына 2 миллиметрден кошуш үчүн эки тарабына 4 миллиметрден кошобуз, туурабы? +4, +4 дедим. Мынакей, эми биздин немебиздин эң чети чыкты. Бирок биз билебиз, кесилгенде могул сызыктан кесилет. Бул жакка болсо биз фоновый заливкаларыбызды, андан кийин фоновый сүрөттөрүбүздү ушул жакка чейин чыгара беребиз. Алар кесилсе боло бере тургандар. Информация мунун ичинде болот. Сүйлөштүкпү? Эми буга дагы бир неме жасап коебуз, рамка жасап коебуз. Андан кийин бул болсо, мисалы үчүн, буклетибиздин могу алдыңкы тарабы болсун. Анан мунун арткы тарабы да болот да. Ошон үчүн мунун баарын белгилейбиз же болбосо муну могул жерден выбрать все, мисалы үчүн, объекты деп туруп деле белгилесек болот. Мындай кылып же неме эмес, биз мындай кылып эле белгиледик. Андан кийин копировать. Андан кийин биз арткы тарабын экинчи страницада жасайбыз. Могул жерден экинчи страницаны ачсак болот. Corel Drawдун эң чоң өзгөчөлүктөрүнүн бирөөсү, мага неме кылганы, ушул экинчи страница мүмкүнчүлүгүн бергендиги. Экинчи страницаны ачтык. Экинчи страницага болсо вставить деп туруп койсок болот ошол жасаганыбызды. Көрдүңүздөрбү? Муну менен бул окшош болуп келди. Албетте, муну башка жолдор менен деле жазсак болот эле. Мынакей, мисалы үчүн, муну «Дублировать страницу» деп туруп, «Копировать слой и их содержимое» деп туруп эле, «После выбранной страницы» дедик. Мынакей, моундай кылып деле жазсак болот эле, ал проблема эмес. Кандай силер үчүн удобно болсо, ошондой кылгыла. Мен, мисалы үчүн, өзүм жасап атканда мону моундай кылып белгилеп туруп эле, Ctrl C, копировать, андан кийин могул жерге келип туруп, Ctrl V деп коем, ошондой кылып жасайм. Так, ошентип туруп каркасыбызды жасадык. Эми мындан кийин кийинки сабагыбызда мунун ичин толтурабыз. Толтурганда биз адашып кетпешибиз үчүн могу жерге келгиле, жазып коебуз. Могу жерди биз «лицо» дедик же болбосо англисче кыла турган болсок, «фронт» деп коелук. Келгиле, түшүнүктүү болсун деп, «лицо» эле деп коеюн. Лицо болуп кетти, лицо. Андан кийин мынакей, могул лицобуз болду, биринчи бетибиз. Анткени жанагы кагазда көрсөткөндөй эле, мынакей, могул кагазда көрсөткөндөй эле, эгерде дизайн жасалып аткан болсо, эң сол тараптагысы силер үчүн эң сол тарапта болуп калат, экранда да эң сол тарапта лицо болот. Андан кийин могул жакта болсо оборот болот, анткени мынакей, мындай кылып бүктөгөнүбүздө бул жак лицо, оборот, андан кийин могул болсо ичиндеги неме болуп атат, информация болуп атат. Ошон үчүн лицо менен оборотду жазып коелу. Мынакей, муну бир аз чоңойтуп койсок да болот, чтоб түшүнүктүү болуш үчүн. Андан кийин мындан дубликат алдым, буга келдим, «Центр» дедим. Андан кийин бул жерге болсо «оборот» деп жазып коелу. Эми өзүңөр түшүнгөн сөз менен жазып койсоңуздар болот, сөзсүз түрдө лицо, оборот болушу шарт эмес. Вот, эми ушул жерден биздин немебиз токтотойлук сабагыбызды. Кийинки сабагыбызда муну толтурабыз дедик.